Ne üçün mектептин полкасында жоқ китеп, базардын полкасында жайнап тығылып жатат? Жоқ, бизге берип атат ошентип өкмөт. Окуу жылы башталгандан тарта жыл сайын китеп тартыштыгы боюнча маселе жаралып келет. Бул жылы дагы китеп тартыш болуп, китеп саткан дүкөндөрдө, жер астындагы өтмөктөрдө түртүшүп, китеп издеген ата-энелерди көрүүгө болот. Мен бир балама китеп алып атамын. Бул жерде канча ата-эне бар? 10 жыл болгон мектепте окуп бүткөнүмө. Бул биздин убактан бери башталып келет. Сатып алмайчы. Качантан бери сатып келип атабыз. Мен азырына болгону эчтеке алган жокмун. 1450 сом бердим мынаке. Мен дагы 10дон ашык китеп алышым керек экен. Болбогон тетрадтарды бизге айтып атат, ал дейт, аны алсаң мындай тетрад ал дейт. Бул көйгөйдү качан чечебиз? Ким чечет? Элге кайрыл дейт, биз кайрылдык. Неге? Мектепте жок китептер подземкада бар, Жумхайда бар, Шанхайда бар. Неге? Авторлор ушунчалык эле бекерчи, тойлто китеп жазганга башка иши жокпу? Бир китепти аласың, экинчи жылы уже балаңа жарабай калат. Эмнеге? Автор өзгөрдү. Не авторлар бекерчи, тойлто китеп жазасыңарбы? Уже нерден кылышты. Каждый год китеп проблемасы, китептин проблемасы. Ким чечет муну? Ким? Мына ар бир жаңы китепти 450ден деп атат. Мына жерде эже туруп канча деп атасыз эже? 250ден деп атат. Бул ким? Бул неге? Не үчүн мектептин полкасында жок китеп, базардын полкасында жайнап тыгылып жатат? Буга ким жооп берет? Неге ушуну эч ким контроль кыла элек? Мына бүгүн 5-сентябрь балдарда колунда бир китеп жок, мектепте отурушат. Дагы бизге жазат: "Ваши дети просто так прошли, день прошел у них" дейт. Эмнеге биздин детибиз просто так время кетиш керек? 5-сентябрь болуп атат, балдардын колунда бир китеп жок. Эмне десең, бизде китеп бөлүнө элек дейт. Неге ушул убакка чейин бөлүп даярдап, класстан класска бөлүп коюш керек? Ошонун баарын эч ким контролдобойт. Мына именно Озерный айылында такыр бардак болуп жатат. Тияка бар. Бара берип элдер тою бүттү уже, бара турган жери калбады. Экинчи класстын математикасы барбы? Экинчи класстын математикасы. Каражаттын тартыштыгынан улам ата-энелер былтыркы сатып алган китептерин сатып, ордуна жаңы китеп алууга аракет кылгандар дагы бар. Алардын бири Нурбек Касымбеков. Китептерди сатып атасызбы? Ооба. Китеп сатышым керек болуп атат. Ошо балдарга эми бияктан өткөзүлсө карзан алат экен да. 50 сомдон алабыз деп жатат да. Аны биз эми 250ден алабыз да муну. 100 сом сатышыбыз керек да, жоктон кайра китеп ордуна алабыз да. Былтыр кылат кайра. Шүрдү сатып алганбы? Жаңысын алалы дейбиз да, башкасын. Жаңысын алайын десеңиз канча? 250-200 сом экен да, жаңысы. Мында өткөзүлсө 50 сомдон алабыз дейт. Канча балаңыз бар? Менде 5 балам бар, 4 окуучум бар. Китеп жетпейт. Барында мисалы 6 класста кызым бар, жок 7 класста. Ага 3 эле китеп берилди мектептен. Бизде негизи китеп жок деп атат. Мектептен берилгендер дагы эмесин төлөп атабыз да, 25-30 сомдон төлөйт экенбиз жылыначы китептерге. Ошол өкмөт жардам берсе жакшы болмок. Эми ар ким өкмөттөн күтпөй деле калдык го негизи. Эч ким делечи. Ар кимиз өзүбүз менен эле өзүбүз болуп атабыз. Көбүнчө эле көп балалуу ата-энелерге кыйын го сатып алыш. Мен го быйыл сатып берип атам 2-класс небереге. Канча сом кетет экен ошого? Эми азыр 3 китебин алды. 3 китебин эле 600 канча сом болду. Ошо. Дагы алабыз, азыр да математикалары жок экен. Аны кайсыл жактан табабыз билбейм. Кийим-кечек алыш керек, ушуну мектепке майда чүйдөсүн алышыбыз керек. Алардын баары кыйын эле болуп атат, эми алышыбыз керек да. Зымрат Эркинбекова, Жолборс Пайзылдаев, Марал радиосу. Өзү морону азыр Аркус деген фирма чыгарат да. Аркус деген фирма ого чейин российский китеп эле ол моро. Кыргызстан кичине өзгөртүп, өзүнүн сүрөт-пүрөттөрүн коюп чыгарышты да. Ошого жылда ошо морону быйыл полностью киргизип койду. Ого чейин эски морону да окушат эле да, российскийдичи. А российский морону башка адамдар да перепечатка кылат эле да. Ошого көбөйт эле. Анан олор монополия болуп, анан өздөрү чыгарышкан да. Былтыр эмес, мурдагы жылы Бишкекте текшерүү болуп, анан эски моролорду саттыктан чыгарып койгон да. Саттыктан чыгарып койгон бир эле компания ошол тейлеп калган, Аркус деген фирма. И өзү чыгарат, и өзү сатат да. Анын ичинен 250 орус мектеби бар экен. Айрыкча ушул орус мектептеринде азыр моро дегендин ошол математик автордун математика сабагынан кирүүчү, өтүлүүчү китептери азыр Кыргызстанда монополияга